Мен, Рахматова Амина Нурилаевна, Шопоков шаарынын Чыңгыз Айтматов атындагы жалпы билим берүү мектебинде биринчи класстан бери окуйм. Азыр 10-Г классынын окуучусумун. Класс жетекчим Самакова Мээрим Шыргазиевна. Мен райондогу эң мыкты деңгээлдеги мектептердин биринде билим алып жатам. Башталгыч класста окуп жүргөн кезден баштап мектеп бул менин экинчи үйүм, билим уям. Анткени мен убактымдын көбүн мектепке арнайм. Мектепте Натали Дэнс би тобуна биринчи классымдан бери катышып келем. Жетекчим Тагония Наталья Григорьевна. Менин эң жакын мугалимдеримдин бири. Сабактарды да өтө кызыгуу менен жакшы окуганга аракет кылам. Химия, биология, английский сабактарын абдан кызыгып окуйм. Сабактардан, бийден сырткары мектептеги Манас, Семетей, Сейтек балдар жана өспүрүмдөр уюмунун президенти болуп да, мектеп окуучуларын өзүн өзү башкаруу уюмун жетектеп келем. Бул уюмду башкаруу мен үчүн чоң жоопкерчилик. Окуучулар арасында түрлүү чыгармачылык иштерди, укук бузуучулуктун алдын алуу иштерин, мектептеги өзүн өзү башкаруу уюмунун активисттери менен тынымсыз иш алып барабыз. Мен мектепте жөн эле билим албастан, мекеним үчүн аз да болсо өз салымымды кошуп жатам деп ойлойм. Кыргызстан үчүн өз күчүн, өз билимин аябаган, өз мекенин дүйнө жүзүнө тааныта турган, кыргыз тилин ыйык туткан, башка улуттарды сыйлап, бай мурастарын аздектеген кыргыз жаранымын деп ишеним менен айта алам. Мекеним менден башталат, менин кичинекей мектебимден башталат, менден жана сенден башталат. Келгиле, баарыбыз Кыргызстаныбыздын өсүп өнүгүшүнө салым кошолу.